Өлкөнүн жарандарын арзан турак жай менен камсыз кылуу мамлекеттик саясаттын негизги багыттарынын бири болуп саналат. Учурда турак жай боюнча жаңы мамлекеттик программанын долбоору иштелип чыкты. Анын максаты кыймылсыз мүлккө болгон бааны төмөндөтүү, анын жеткиликтүүлүгүн жогорулатуу, өлкөнүн бардык аймактарында арзан турак жай курулушунун көлөмүн көбөйтүү. Анализге ылайык, жакынкы 6 жылда 800 миң чарчы метр турак жайдын курулушун каржылоо үчүн мамлекеттик турак жай фондун каржылоого 30 миллиард сом тартылат.